Алейкум. Мына биз көчөдө кетип баратсак эле, бул эжеке бир көйгөй менен кайрылып калды. Паспорт ала албайт. Паспортун бурмалап таштады. Укамды аял деп таштады. Жок, ким? Сүлүктүү шаарынын паспорт столунун начальниги Пазылов Абдилазиз деген. Эмне деп атат? Бир жыл мурда Зульфия Халикова директор эле. Мен күйөөм менен ЗАГСымды мен кестиргенмин. 2000 төлөп ЗАГСка, Сүлүктүү шаарынын ЗАГС. Жок, эмне деп атат? Жанагы ким коркутуп атат? Исай Мусабек коркутат. Абдыгапар уулу Азамат деген следовательдер укамды өлүмүн жашырып. Жок, коркутуп атабы О, сизди? Кел, камайбыз деп атат. Розыска берет. Амей, окуй. Мен жетим. Амей, уят да, укук коргоо органдары антпеш керек да. Ооба, Сүлүктүү шаарынын замначальниги Исай Мусабек күн бербей атат. Укамды өлүмүн жашырып койду. Ал уят, окуй, андай заман бүткөн, элди чортаманды коркуткан антпеңиздер ал. Камаймын деп мага уголовный беш статья козгойду. Баткен эл соту арка кайтар туура эмес иштер кылып Ошол атасың деп. Урматтуу мекендештер, ушул видео менен бөлүшүп койгула. Ошо кишилерге да жетсин, уят да, антпегиле. Сүлүктүү шаарынын замначальниги Садыр Исай Нуркожоевич Мусабек. Бияктан Исай Мусабек. укпай атасыңарбы, эмне деп атат? Үйдө мени уттум, үйгө жеткирбей камап атат мени тажик жарандарга. Мына монтип көчөдө азыр Садака сурап турам мына. акча алып, могу жактан өткөндөрдөн акча алып, мындай жан баккан киши экен. Ырайымдуу болгула, ай, уят, уят. Ырайымдуу болгула, боорукер болгула. Исай Мусабек. Кыргыз элине ак кызмат кылгыла, ошондо ишиңер оңолот.